Ассаламу алейкум, урматтуу биздин жалпы мекендештер, Москва шаарындагы биздин туугандар. Метро Дубровкага келип калдык. 10-линиянын биринчи выходунан чыгасыңар. Метро Дубровканын биринчи выходунан чыгып туруп, түп түз келе бересиңер. Түз бери көздөй келсеңер, мына жерде эски Макдональдс бар экен, азыр жаңы аты Вкусы точка, ушундай. Ошодон өтүп туруп эле биринчи эмес, экинчи тепкичтен бул жакты көздөй жөнөйбүз. Мунун ичинде эмне бар деп ойлонуп атсаңар, азыр мен кирип туруп сиздерге кенен көргөзүп берейин. Жүрүңүздөр. Мына жерден киргенде эле сразу оң сол тарапка буруласыздар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде «Лагманты» деп эмблемасы да жазылып турат, «Кыргызская кухня» дейт. Жүрүңүздөр, эми кирип кенен тааныштырайын. Ассаламу алейкум. Эже, кандайсыздар? Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштеп атасыздарбы, чарчабай? Иштеп. Акырын келип калдык эми. Кудай буюрса, биздин жалпы мекендештерге кандай маалыматтар бар, кандай жаңылыктар бар, кеңири кылып өзүңүз айтып бериңиз эми. Сонун жаңылыктар бар. Метро Дубровкада уйгурский, кыргызский кухня ачтык. Өзүнүн кыргыздар, иштегендер баардыгы кыргыздар, өзүнүкүлөр. Тамактарыбыз, меню аябай выбор көп. Менюну көрөлү анда биринчи, менюну көрөлү. Абжам айтканча көрөлү. Мына, бисмилла. Менюда завтрактар, суюк тамактар. Биздики основной атыбыз лагманты болгон үчүн уйгурский лагмандар, мантылар бар. Лагмандын жети түрү бар. Манты. Лагмандын жети түрүн жасайсыздар. Лагман жети түрүн жасайбыз. Мына караңыздар, лагмандын жети түрүн жасайт экен ушул жерде. Фирменный тамагыбыз биздин лагман. Фирменный, мынакей. Биз негизи азыр тартканга чейин тамактарды жедик, мына лагмандарды, сонун экен мына. Бул жерде дагы фирменный лагман от шефа деген дагы бар экен, бул дагы аябай сонун экен. Мына, көрсөңүздөр болот. Анан сиздерде кандай, доставка кылса болобу? Доставка бар, ооба. Яндекс доставка бар. Андан сырткары чалып сүйлөшсөңүздөр болот доставка боюнча. Яндекстен эле заказ берсе деле келип алып кетет. Яндексте доставка кылса, жеткирип берет, Яндекс кызматы өзү жеткирип берет. Анан чалып, өздөрү алып кеткенге да сүйлөшсө болот, самовывозго же болбосо эгер көп количество тамак заказ кылса, жеткирип беребиз. Азыр мына Яндекс доставка наркы беркиден сырткары дагы кандай, кайсы жактарга доставка кыласыздар? Андан сырткары стройкада иштегендер менен да иштешсек болот. Эртең мененкиге 40 адам, 50 адамга оптом тамактарды эртең менен обедке жасап бере алабыз. Обедке чейин даярдап бересиздер, э? Даярдап беребиз. Лагман, Мынаны караңыздар. лагман, мантылар тоюмдуу кылып, бир наны менен тамактын порциясын чоң чоң кылып салып беребиз. Мына, көрдүңүздөрбү? Азыр биздин мекендештер арасында да жана стройкада иштеген, бир объектти баалап алып иштеген биздин мекендештер көп. Ошолор алдын ала телефон жазып коебуз экранга. Чалып, байланышып, заказды берип койсоңуздар, обед учуруна чейин баардыгын даярдап, эжекем өзү айткандай, бир порцияны кылып, нанын кошуп, бир адам кенен кылып, тое турган кылып, доставкасы менен Кудай буюрса кылып берет экен, э? Тамактар баардыгы бизде заказ болгондо даярдалат. Даярдап узак коюп койбойбуз. Под заказ жасалат. Заказ Алдын ала даярдап койбойсуңар. Заказ келгенден кийин сразу даярдап баштайсыз. Сразу даярдап беребиз. Мына караңыз, свежий даярдап берет экен. Эртең менен жасалган тамактар кечке калбайт. То есть кечке Кечке калбайт, остаток вообще калбайт. Эртең менен кокустан таң атпай келип калган болсо, кечеги тамактар жок. Жок, күтүп турат 10-15 мүнөт, кырдаалга аркылуу учур болуп калат. 10-15 мүнөттүн ичинде кандай тамак заказ кылганына жараша даярдап беребиз. Мынакей, көрдүңүздөр, свежий тамактар. Завтрак. Келиңиздер. Подходите, ребят, подходите. Мына клиенттер келип калды, биз мешать этпейли. Здравствуйте. Пожалуйста, мен. Болсо лагман? Соода эч убакта токтобош керек да, XL? туугандар. Кандай тармак Болсо XL? болбосун, соодага мешать этпеш керек. Соода өз учуру менен боло бериш керек. Тамактарыбыз даяр болду. Таякта ээлери күтүп отурат. Келип туруп азыр тамагын алып кетишет. Убактысы эртең менен 9дан кечки 8:30га чейин. WhatsApp номерге жазып, заказ берсе боло берет. Болот. Заказ берсеңиздер болот. Келсеңиздер, ар бир тамакка стакан чай же жарым нан бекер берилет. Баардык тамакка. Мынакей. Ар бир кандай тамак заказ кылсаңыз дагы чай менен наны, Кудай буюрса, акысыз экен, э? Стакан чай, анан жарым нан. Ооба. Эжеке, сиздердин ишиңиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Лагмантыга келип туруңуздар дейбиз. Адрестерин баарын көргөздүк. Өзүбүздүн ишкерлерди колдосок, Кудай буюрса, ишкерлер дагы баарыбызды колдоп, Кыргызстанга дагы бир чоң чоң мына ушундай Лагмантынын чоң чоң филиалдарын ачыңыздар, а? Рахмат, Келечекте. айтканыңыз келсин. Рахмат анда, тынч болуңуздар. Арыбаңыздар, мекендештер, Москва шаарынын тургундары! Сиздерге Казакстан чек арага чыгып келүү кызматын сунуштайбыз. Сиздер үчүн ыңгайлуу жана комфорттуу автоунаалар, тажрыйбалуу жана кичипейил айдоочулар. Эч кандай пересадкасы жок чек арага чейин барабыз жана чек арадан өтүүгө жардам көрсөтөбүз. Кара тизмектен текшерип беребиз жана регистрацияңыз мөөнөтү бүтүп же базадан чыкпай калса, көмөк көрсөтүп, алып барып келебиз. Толук маалыматты Дөөлөт мырзадан алыңыздар. +7 926 315 13 23, +7 925 313 59 59. Биз сиздер үчүн ар дайым кызматта.